Туугандар, ассалам алейкум! Фрунзенскийде мына ушул 16 кабаттуу премиум класстагы үйдөн эки бөлмөлүү батир сатылат, туугандар. Мына оң капталындагы Глобусту баарыңыздар билсеңиздер керек, эски базарчиктин орду. А бул болсо Курманжан Датка көчөсү. Туугандар, мынабу биринчи, экинчи, үчүнчү кабаттары торговый центр болот, а сатылуучу батир жилой домдон эсептегенде жетинчи кабатта, туугандар. Туугандар, эшикти ачып киргениңизде деле мына ушундай узунунан кеткен чоң коридор болот. Караңыздарчы, жалпы аянты 84 метр квадрат, эки комнат, туугандар. Комнаттары чоң чоң комнаттар. Караңыздар, бир көрсөтөйүнчү. Бул жагы өзүнчө отдельный ажатканасы болот, караңыздар. Ал эми бул жагы болсо конок бөлмөсү. Конок бөлмөсүнүн кеңдигин караңыздарчы, өзүнө жараштуу болуп, мына ушундай чоң терезелер коюлган, күндүн нуру тийип турат. Кыскасы, бул жерге түштөн кийин күн тиет да, туугандар. Караңыздар, электр зымдары тартылган, шыбагы white box болуп шыбалган. Жалпы аянты 84 метр квадрат айттым. А бул жагы ашканасы, туугандар, караңыздар, ашканасы. Бул жагында дагы ушундай бир чоң терезелер коюлган, ашканасын экиге бөлүп коюптур. Туугандар, кимде ким ушундай ПСО квартира издеп жаткан болсо, көрүңүздөр. Локациясы өтө сонун жерде жайгашкан, Фрунзенский район, билесиздер, эң абройлуу райондордун бири. Бул жагы уктоочу бөлмө, туугандар, караңыздарчы. Бул жагында дагы ушундай окшош терезелер коюлган. Бул жагы санузел, көрдүңүздөр э. Туугандар, баасы квадрат метри 850 доллардан коюлду, бир аз кем болот. Чалыңыздар, кимге жаккан болсо, байланышып сатып алсаңыздар болот, туугандар.